Ассалому алейкум, урматтуу достор! Бүгүн сиздерге метеостанция Ай-Метео жөнүндө баяндап кетмекчимин. Бул метеостанция Австриянын Feistel Instruments компаниясынан чыгат. Бул метеостанциянын негизги максаты дыйкандарга, фермерлерге, багбандарга ишти пландоо үчүн колдонулат. Эгин эккен талааларда, картошка, клубника, бактарда жана башка жумуштарда колдонсоңуздар болот. Кайсыл убакта эгин эгиш керек, кайсыл убакта сугарыш керек, кайсыл убакта дары чачыш керек деген суроолорго жооп алсаңыздар болот. Бул метеостанциянын атайын платформасы бар, Field Climate деген. Уюлдук телефон аркылуу маалымат алып, билдирүүлөрдү көрүп турсаңыздар болот. Ал эми метеостанциянын жабдыктарын көрсөтүп турсак. Бул датчик жалбырактын нумдуулугун көрсөтөт. Ал эми бул датчик абанын ылдамдуулугун жана багытын көрсөтөт. Бул солнечная панель жана ылдыйында аккумулятору бар. Бул датчик абанын температурасын жана салыштырмалуу нумдуулугун көрсөтөт. Солнечный радиацияны көрсөткөн пиранометр. Метеостанция каерде турганын жана антенна функциясын аткарат. Осадкомер, жаан өлчөгүч, бунун ичинде сим карта салынат. Ай-Метеос метеостанциясы жергиликтүү аба ырайынын көрсөткүчүн, жердин нумдуулугун жана сугат системасынын башкаруусун жана өсүмдүктөрдүн ооруларын, илдеттерин модельдерин көрсөтөт. Дыйкандар, фермерлер, багмандар толук кепилдик менен түшүмдү пландап, аба ырайынын терс факторлорунан айыгылгысы келгендер заман менен бирге заманбап технологияларды колдонуп, гарантиясы менен, кепилдиги менен жакшы түшүмдү алгысы келген дыйкандар үчүн бул метеостанцияны сунуштайбыз. Толук маалыматтар үчүн төмөнкү номерлерге кайрылыңыздар.